Салам, достор! Силердин саатыңар канча болду? Менде саат бла бла бла. Билейин, окшошпой калды, мындай эле баштай берейин. Drop it, drop it, drop it, drop it. Boot it, drop it, drop it, drop it, drop it, drop it. Бүгүн биз саатка байланыштуу идиомаларды өтөбүз. Беш идиома. Once in a blue moon. Once — бир, бир дегенди билдирет. Blue moon — көк ай. Ошондо көк айда бир жолу дегенди билдирет. Түз которсок. Бирок биз түз которбойбуз идиомаларды. Once in a blue moon — 40 жылда бир деп окшоштурсак болот. Бир нерсенин кээде болушу. Мисалы, силер 40 жылда бир эмне кыласыңар, достор? Балким, силер театрга 40 жылда бир барышыңар мүмкүн, туурабы? Ошондуктан муну кантип которобуз? Once in a blue moon I go to theater. Once in a blue moon I go to theater. Же болбосо, once in a blue moon I watch a movie. 40 жылда бир мен тасма көрөм. Силер канча жолу тасма көрөсүңөр, достор? Аны дагы ылдый комментарийге биз менен бөлүшкөндү унутпагыла, достор.